Менин иним 4 күн мурун үйлөнгөн. Никеде келинибиз кыз чыкпай калды эле. Кыздын жеңелери кайтадан кызын алып кетти, кызды бузган балага алып барып беришти. Менин энем тиги кыздын талагын бербейм деп жатат. Жашаган ал кыз менен и талагын дагы бербейм деп жатат, эмне чечим кылса болот дейт. Акмакчылык плюс акмакчылык, дагы плюс акмакчылык, анан шермендечилик, дагы шермендечилик, дагы шермендечилик. Жеңелери келип, аңдып көрүп, аңдыган акмакчылык биринчи. Эркек менен аялдын ортосунда жыныстык мамиле экөөнүн ортосунда гана мамиле бойдон калыш керек. Жеңелер аңдыган кыргыздар дагы ушул биздин маданиятыбызчы. Позор бул маданият. Позор бул, шармандачылык бул. Уят нерсе. Дагы жууп жайып койгон, реклама алып, андан бетер шермендечилик. Экинчиден, жеңелер аңдыды, экинчиден, кыз эмес чыгып калды дейт. А жакшы күмөн кылсаң болбойбу, денеси чоюлчаак экен деп. Демек, кыз эмес чыгып калса, апарып бузган адамга апарып беришсе, бузган экенин, ким экенин билет экен. Анда буга күйөөгө бербей, ошого эле апарып бербейби башында? Рас апарып бериш оңой болсо. Эми бузган эме бияктан чыгып, дагы бир иш болгондон кийин аяка барса, ал ошону кандай кабыл алат? Ошону сөзсүз түрдө ошого апарып бериш үчүн буга текшертип алыш керек беле? Неден акмакчылык бул? Эми мунун талагын бербей айткан андан бетер акмакчылык. Талагын бербесең, бербей кой. Сенин аялың никеңдеги, сенин аялың бирөө эзгилеп атат, сага күнөө жазыла берет. Өзүң аялдын никеңде аялыңа апарып проститутка кылгандай эле кеп. Ага башка бирөөгө никеси өтпөйт. Иддасы чыгыш керек мунуку. Духул болгон, кошулунган. Талак берген, иддасы чыккан, азыр апарып берген тигиге дагы арам, тияктагысы. И буга дагы арам. Азыр бул дагы күнөөкөр, тиги дагы күнөөкөр, бул дагы күнөөкөр. Алып барып ага беришти дейт. Жок, андай болбойт. Ыраазы болуш менен жашап кал. Сен деле святой эмессиң, менимче. Ушуну ушунчалыкка барып аткандан кийин талакты бермен деп айтып атканың сенин канчалык экениң көрүнүп турат бул жерден, портретиң мына, портретиң мына сеники. Сенин канчалык деңгээлиң бар экени түшүнүктүү эле. Такыба болуп ушундай бир ошого сен теңсиң өзүчө. Сен деле бирөөнү созуткансың, бозотконсуң. Ошол сенин кылганыңдын жазасы. Дагы жакшы, сени кыздарыңан алып бербестен, сен өзүңөн алып бериптир. Шүгүр де. Акылың болсо, ошону жашырып алып калышың керек эле. Акылың болсо, ошол кызды алып калышың керек эле. Эч кимге айтпастан. Эми талагын бер. Иддасы чыгып деген никесин кыйсын. Бербесең, сен күнөөкөр болосуң бардыгына. Бул акмакчылык. Жашабайм дагы, талагын дагы бербейм. Ушинтсең жайлап өчүм алам деп ойлоп атат чамасы бечара. Жок. Кыяматта көрөсүң.